Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз адаттагыдай эле илим жана турмуш телеберүүбүздүн кезектеги саны сиздерге тартуулап жатабыз. Бүгүн биз Кыргыз Республикасынын эң атактуу илимий борборлору болуп эсептелген Мал чарба жана жайыт институтунун башкы имаратында турабыз. Бул институт убагында Советтер Союзунан бери келе жаткан өзүнүн традициясы бар. Көптөгөн селекциялык иштер болобу, авангарддык илимий изилдөө иштери болобу, чынында ушул жайыт боюнча, мал чарба иштер боюнча баардык ушул жерде болгон. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда мал чарба жана жайыт институтунун илимий лабораторияларында жана алардагы эмгектенген окумуштуулар менен болгон маек. Бұл институтun ең негізгі жүрегі сердцевина десек болады. Себебі ошол жерде музейді түзүүдө биз окумуштуулар кеңешинде карап чыгып, 1996 жылы институттун 65 жылдыгына карата түптөгөнбүз. Мына ошондо бирде өкмөттүн бир тыйын акчасы кеткен жок. Биз өзүбүздүн коллективи менен ушул балдар, жаштар инициатива көтөрүп чыгарышкан. Биздин институттун быйыл 84-кө чыгып атабыз. 84 1931 жылы курулган. Мунун музейдин эң негизги максаты кийинки муундарга эстелик иретинде ушул Кыргызстандагы 4 түрлүк малды чыгарган окумуштуулардын тарыхын көрсөтүү. Ошол кайсы тукумду малдар чыгарылган республикада, алар эмне кылып, кандай жетишкендикке жетишкен деген кеп менен ушул музейди курганбыз. Мына сүрөттө сиздер көрүп атасыздар. Ушул институтта иштеп кеткен көрүнтүү окумуштуулар Захарев, социалист эмгектин баатыры, академик билесиз. Лушикин, кыргыз уяң жүндө койдун тукумун чыгарган Михаил Николаевич. Мына эң негизгиси Чыңгыз Төрөкулович Айтматов 1950 жылдарда биздин институтка иштеп кеткен. Ушул институтка иштеп кеткен. Бул киши биринчи Россиядан швец тукумдагы букап келгенден баштап ушул ала тоо тукумуна бизде өзүбүздүн тукумду чыгарганбыз, ала тоо мына. Ошого көмөкчү болуп бул киши 1-2 жыл ушул иштеген. Андан кийин директор болуп мына Распек Жаңгылович академик билесиз, бул жерде көп жыл иштеди. Мына Алексей Семенович Всяких бул институтта директор болгон, академик, бул Россиядан келген, көп жыл бул жерде иштеди. Андан кийин биздин улуу окумуштуу десем болот, Ильяс Макулович Ботбаев, алай тукумунун автору. Бул киши көп эмгек кылды институтка, директор болду. Мына андан кийин айта турган кеп, мына карта биздин ушул чарбалардын, Кыргызстандагы асыл тукум мал заводдордун кайсы жерде өстүрүлүп аткандарын баарын чагылдырган карта. Муну дагы өзүбүздүн балдар жасаган. Мисалы, мына Кыргыз уяң жүндүн Кыргызстандагы таралышы. Биздин асыл тукум заводдору ушулар, ушу кой өстүргөн асыл тукум заводдору. Мына Ысык көлдө Оргочор, Тамчы деген бар, анан Улакол, ушул берде Кочкор, ушул анан берде болсо бизде Талас өрөөнүндө Көксай, анан Лушикин атындагы чарба. Мына ушул эң негизги асыл тукум мал заводдору. Эми баарын айтып отурсак, мына Тяншан асыл тукум кроссбред жүн берген, бул көбүнчө Нарын областында, Ысык көлдө таралган. Мунун авторлору Друженков деген. Мына оң жагындагы стендтин баары ушул койго жана эчки чарбасына арналган до конца, аягына чейин. Ушундай баардык эми мында алай айтпасак болбойт. Ильяс Макуловичтин чыгарган алай тукумдагы койлор мына Нарында да таралган. Ботбаев агай. Бул эми азыр абдан кыйын акыбалда турат, алайда мындай таза кандуу ас эле калды да. Тиги уяң жүндө болсо биздин өзүбүздүн иш чарбабыз бар.
Сүкөлдө Оргочор асыл тукумал заводу, тиги Ошто катта талдык, анан Таласта Башбулакта, Башбулакта. А тиги Таласта Лушихин атындагы ошол 3 шарба азыр бир 12.000-13 мың таза канду кармап атабыз. Анан 2008 жылы кыргыз кою менен Гисарды аргындаштырып, Айкөл пародасындагы эт май назар кылып, алтыга назар кылып чыгарган азыр Айкөл эмесинде. Бул технология бар болчу, кийин жоюлуп кетти. Андан кийин бул жерде 3 парода чыгарылды. Тиги эчки. Бирөө жүндүккө, бирөө тыбыт, бирөө сүт багытындагы. Кыргызстанда илгертен эле баягы жайдары жергиликтүү эчкилер бакчыда эле. Анан кийин реконструкция породный башталганда алып келишкен порода жана породаларды придон деген тукумдагы төгөттөй породаны жана ангор эчкилердин жүн породасын алып келген, ошо менен иштерди жүргүзүп, акырында кыргыз төгөттүү порода чыгарылган болчу. Канчанчы жыл ошондо? Бул 36-жылдан баштап, анан уже 96 жылы аякталган. Апробация болгон. Ошондой эле жүн багытындагы кыргыз жүндүү эчкилер чыгарылган болчу. Анан кийинки жылдарда иш эл талап кылган болчу да сүт эчкиге. Анан кийин сүт пайдалуу багытына. Ошонун анан кийин Зайын деген породанын текелерин колдонуп, ошондон жаны типтеги кыргыз сүттүү тип багытындагы эчкилер азыр? Эчкилер азыр Кыргызстанда 1 миллион эчки бар. Негизги төгөттүү эчки биздики Султукум завод бар. Ал Баткен районунда Тегран башы деген. Анан азыр 1600 эчкиси бар. Жүн багындагы эчкилер көпчүлүгү Кадамжар районунда, ал жеке менчик Асылтукум фермерлерде багылат. А сүттүү эчкилер азыр бүт республикага таралган. Анан кийин бирок азыр мындай репродуктор племенный фермалар бар. Бул Карасу районунда бирөө Жоробай деген, анан кийин фермер Асылтукум. Анан кийин АО акционерное общество Кайынды баягы Панфилов районунда акта дагы бир ферма бар. Ушул Кыргызстанда башы көрүнгөн айыл-чарба илимдеринин доктору профессор Турдубаев Таалайбек Жээнбековичтин кабинетинде отурабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздар, профессор. Биз эми мынакей бир топ сиздердин окумуштуулар менен институтты көрдүк. Чынында баягы 1000 уккандан бир көргөн дегендей, мынакей бүт баардыгын көрүп, менде ушундай абдан бир оң, жакшы таасир болуп турат да. Бунун аркасында көптөгөн эмгектер бар. Бунун аркасында көйгөй маселелер дагы бар, ансыз болбойт. Ушул институтуңуздун ушу жалпы бүгүнкү абалы жөнүндө кыскача ушу биздин илим жана турмуш теле берүү ышкооздорун айтып берсеңиз өзүңүз. Рахмат, абдан жакшы болот. Биздин Кыргыз мал чарба жана жайыт илим изилдөө институту 1931 жылы уюшулган. Ошол кездерде бир 10 эле окумуштуу болгон экен. 10 кишиден кийинки жылдары ушу 70-80 жылдарга 600дөй киши кызматкер иштеген илим жаатында. Ошодон бери азыркы Кыргызстанда өстүрүлүп жаткан ошол малдардын породалары, тукумдары, жанагы тоют өсүмдүктөрүнүн сортторун чыгарууда биздин кызматкерлердин илимий окумуштуулардын салымы зор болду да деп эсептейбиз. Азыркы күндө 10дон ашык ошол породалар өстүрүлөт Кыргызстанда. Бул ошол атап айтсак кой породаларынан кыргыз уяң жүндүү кою, Тянь-Шань жарым уяң жүндүү кою, Алай жарым кылчык жүндүү кою, Ала тоо тукумундагы уюбуз, Аулиата тукумундагы. Андан бери айтып келсек, мына
жакынкы күндөрү ошо 2005 жылдан бери чыгарылып жаткандагы породаларды айта кетсек, бул ошол 3 багы эчки, тыбыт, жүн, сүт багытында эчкилерибиз. 2008 жылы чыгарылган Айкол тобундагы тукуму бул Тоң районунда ошол Айкөл кооперативинде чыгарылган. Анан эми эмгектерин айтып кетсек, бизде ошо жыл сайын эле жанагындай агрардык университет менен тыгыз байланыштуу болуп, биз мындай айыл чарба илимдеринин жарчысы деген ушундай китеп чыгарып турабыз. Вестник сельского хозяйства. Бул жерде макалалар, биздин кызматкерлер ушу жасап жаткан жумуштарын ушул макалаларда чагылдырып, ушулар менен чыгарып турат да, жылына 2 жолудан чыгарабыз. Мындан сырткары бул биз ошол өзүбүздүн институт эле эмес, агрардык университеттен дагы пайдаланып, биз агрардык университет менен кошо чыгаргандагы жарчыларыбыз бар. Эми буга чыккан макалалар багы илим коргогонго бардыгы кете берет, Кете берет, ошо биздин ВАК тааныйт. Ошо атайын кабыл алынган ВАК менен ошол ушуяка чагылдырат, ушуяка чыгарат. Анан азыркы күндө атап ушул жерде айтып кетсек, бизде 24 азыркы күндө дагы ошол иште алып барып аткан соискатель аспиранттарыбыз бар. Ошолор дагы эмгектерин жүргүзүп, азыр ушул жерде илимди жактайлы, илимди коргойлу деп жүрүшөт да. Анан бул көрүп атасыздар, акыркы жылдары чыгарылган ушу китептерибиз, ошо биздин окумуштуулар чыгарган кой боюнча, уй боюнча иримиздүү, топоз боюнча, эчки боюнча чыгарган ушул илимий эмгектери да. Бүгүнкү күндө жана библиотекадан көрүп чыктыңыз, бизде ошол 65 миң данадан ашык ошол жерде китептерибиз бар. Эми ал биз чыгарган эмес, бүт ошо дүйнө жүзүндө Кыргызстанда чыгарылган, жаратылган ушул илимий статьялар, илимий эмгектер бар да. Анан биздики ошол 1931 жылы уюшулганда эле, аны менен чогуу ошол биздин библиотека уюшулган 1932 жылы. Ошол жылдары эле анан бизде ошо бөлүмдөр ачылган. Ал бөлүмдөр ошол бизде азыр 10 бөлүм, 3 лаборатория иштейт да. Ошо лабораторияларды көрүп келатасыздар. Бизде бул главный корпуста дагы ошол бөлүмдөр бар, лабораториялар бар. Андан сырткары биздин ошол азыр жасап жаткан илимий иштерибизди өндүрүшкө киргизүү же өндүрүштө жайылтуу максатында 11 асыл тукум заводторубуз бар. Алар ушу Кыргызстандын бүт булуң бурчектеринде, Нарында, Көлдө, Ошто, Таласта толук кандуу иштешет. Алар азыр самофинансирование, хозрасчет, бюджеттен каржы алышпайт. Анан бул чарбалар боюнча бул жерде айтып кете турган ушу көйгөйлүү да бир маселе бар. Бул маселе ошол чарбалардын жана карыздары. 92-95 2005 жылга чейин бюджеттик карыздары бар да, кредит алган, ошолорду азыр жаап албай келет. Эгерде аны жаап кала турган болгондо, бүгүн ал чарбалар независимый бутка турмакта. Эми эмнеси өкүнүчтүү, ал асыл тукум мал заводдор болгондон кийин өкмөт, ойлойм ушу өкмөт колдоп, ошо карыздарын кечип берсе, булар андан ары жанданып кетүүгө аябай мүмкүнчүлүгү зор болот эле да. Анан эми дагуулап кетсек, азыр айта турган нерсе бул биз Кыргыз Улуттук агрардык университети менен тыгыз байланышта иштеп жатабыз. Бизге негизинен өзүңүздөр көрдүңүздөр, бизде кадр маселеси биртке ошол тартышта. Азыр доктор науктардын орточо жашы бир 70-75те. Кандидат науктардык болсо ушу 55-60 болуп калды да. Жаш кадрларды тарталы деп биз азыр ошо тыгыз интеграцияда иштеп атабыз. Ал боюнча агрардык университеттен дагы ошол агрономический, технологический, ветеринарный факультеттеринен студенттер келет бизге. Биздин базаларда ушул жерде сабак өтүшөт, практикалык лабораторик сабактарды өтөт. Азыр могу турган бөлмөдө биз компьютердик класс ачканбыз. 2011 жылы биз ушул жерге ошол жогорку кеңешке кайрылып жатып, жогорку кеңештин депутаттары колдоп, ошол жерге бизге 400 миңге компьютерный класс ачып берди да, комплекти менен. Жаңы компьютерлерди коюп, азыр ар бир сотрудник ушул жерге келип, өзүнө керектүү материалды алат.
Будан сырткары биз интернетке коштуруп койдук. Азыр интернет аркылуу, интернет булактар аркылуу бир топ жаңылыктарды кабыл алышат. Анан ошол чет жакта жанагы кызматташуу максатында биз азыр Тажикстандын илим изилдөө институту менен, Казакстандын ошо илим изилдөө институттары менен, Казакстан агрардык университети менен жана Россиянын Тимирязевский академиялары менен байланыштарыбыз тыгыз иштешип жатабыз. Андан сырткары жана проекттер менен иштешебиз. Бул чет мамлекет МНТЦ, анан Швейцария, Канада, Польшалар менен азыр соглашение, илимий долбоорлор менен биздин контракттар бар. Ошолор менен ишти жүргүзүп келатабыз. Окумуштууларды ошол жака мындай стажировкага жибериш маселеси аныңыз абдан туура. Акыркы эле жылдарда айтсак, мына бизден мынагу былтыр эле күзүндө жана көрдүңүз Анара Чакаева деген Америкада эжекебизди Америкага жибердик. Ал барып, ал жерде ошо бир 10 күндүк курсун өтүп, өзүнө керектүү тажрыйбаны алып келди. Андан мурунку жылдары биздикилер ошо Канада, Польшага чейин барып атты. Эми мына быйылдан баштап азыр көрөсүз, бул биоцентрде, биотехнология центрде биз Индонезия өлкөсү менен келишимге кол коюлду. Кудай буйруса, ал жерде 1 миллион 350 миңдик долбоор турат. Ал жерде дагы ошол жана меморандумда карасак, ошо стажировка өтүү, обучение, келип кетүү каралган да. Бұл биоцентрдің борбордун түзүлүшү элге кызмат кылуу. Биринчиден фермерлерге ошолордун багып аткан малын кунардуулугун жогорулатуу, бузоону алуу, сүттү көбөйтүү, этти көбөйтүү. Мына биринчи арбат деген букабыз. Бул болсо менин жетекчилигим алдында эт багытындагы өзүңүздөр чыгаргансыздар. Өзүбүз чыгардык. Мына болсо вообще дүйнө жүзүндөгү эң чоң порода эт багытындагы Герефорд, өзү Франциядан былтыр алып келдик. Муну тиги мүйүзү жок, мүйүз жок. Бул эң чоң порода да. Мына 2 жашка чыгып калды. Мына 625 килограмм азыр. 2 жашта. Мынау болсо өзүбүздүн ала тоо тукуму. Мынау 1950-жылы апробация болгон. Өткөн кылымда. Тиги биздин жергиликтүү уйлар менен тиги Швейцариядан, шведский породан букаларын алып келип аргындаштыргандан мына Кудай буйруса 75 жыл болду бул. Биздин эң мына көрбөйсүз кандай 2 жаш. Растянутый, моундай. 2 жашка чыгып калды. Мына туулган жылы 15 октябрь 2012. Бул өзүбүздүн чарбага тиешелүү. Майырда биздин чарбабыз бар. Бул асыл тукумда. Мына энеси узница. Чистопородун алатабыз. Экинчи лактацияда 5296 килограмм сүт берген, 395 тиги майлуулугу, 200 килограмм майлуулугу тигинси. Линиясы бул. Мына эң негизги ушу букалар. Эгерде дагы бул азыр 4-5 порода болуп турбайбы? Эл алып атат. Пожалуйста, биз только фермерлерге жардам бериш үчүн 50 сомдон эле сатып атабыз. А тетиги четтен келгендер 5 доллардан 7 жолдорго. Алар капитал жакшысын береби? Биз свежий полученный заморож тоңдуруп атабыз. Койдун эң негизгиси мына бутуна чейин аброс деп коет да. Анын башына шапка кийип атпайбы, карабайсызбы? Эми булар азыр мен ойлойм 2 жашта bir 8-9 kilo жүн берет. 70-ci качество. Бул жибек да, жибек. Микрон. Дагы кече Ушихин айткан. Ушул Папа Римскийге эме тиксе болот деп айтып жүргөн ошо. Бирок мен азыр мындан тоңдуруп атабыз. Керек болсо уругун тоңдуруп атабыз, сурамжылап келип атышат уже. Мынау Кыргыздын уяң жүнү. Жана Михаил Николаевичтин чыгарган илгери танкы. Бөлөкчө көрбөйсүзбү? А тиги жана чуулганду Австриядан келген эмеден колдонуп аргындаштыр. Булардын энеси менен.
Анан кыргыз тоолу мериносы деп чыгардык. Тоолу 2008 жылы, 2006. 2006. Карабайсызбы, тиги кандай, бул кандай? Да, конечно. Бул эми 1 жылдык козу. Биз Мал чарба изилдөө институтунун агрардык университеттин биотехнология лабораториясында турабыз. Мына азыр эле көрүп келдиңиздер, асыл тукум, жогорку тукумдагы букалардын уруктарын алып, мына ушул лабораториянын шартында жаңы технология менен мына бул француздар өткөн кылымда сунуш кылган технология эле мына буканын уруктарын мондай паэтте деп коет французча, бизче орусча соломка дейбиз, кыргызча түтүкчө деп. Мына ушундай түтүкчөлөргө урукту биринчи баалап, суюлтуп аны атайын мондай жаңы бул дагы Франциядан алынган кошулма экен. Бул менен бир 10-12 күнгө чейин сакталат экен. Даже холодильникте. Урук. Ушундай жаңы кошулмалар менен урукту суюлтуп туруп, суюлткандан кийин анан суюлтулган уруктарды мына ушу түтүкчөлөрдө. Бул эми бул илимий өндүрүштүк лабораториянын шартындагы кол менен жасай турган ыкма Кыргызстандын шартында колдонсо болот. Ар бир лабораторияда мындай кылып ушу түтүкчөлөрдү паэтталар жайгаштырып, мына инструмент жардамы менен сордуруп алабыз буга. Сордуруп алгандан кийин экинчи жагын атайын порошоктун жардамы менен буга сордуруп, андан кийин муну сууга салып, ошондо порошок менен сууга булар аралашып, анан алар бул тыгынчаны пайда кылат. Анан эми тоңдурулгандан кийин биз урукту туура тоңдурдук. Фермерлерге гарантия бериш керек да. Ошол урук чын эле кандай урук алып атышат. Тиги Америкадан келген урук менен биздин өзүбүздүн Кыргыздын окумуштуулары тоңдуруп жасаган уруктардын айырмачылыгы барбы жокпу? Мына ошон үчүн мына көрсөңүздөр болот. Бул жерде компьютер турат. Микроскоптун астынан тоңгон урукту кайра эритип туруп, атайын биологик термостатыбыз бар. Ошондо эритип туруп анан баалайбыз. Тоңдурулганга чейинки уруктун баалы 8 балдан жогору болуш керек. Ал эми тоңдурулгандан кийин сакталып коюлган урукту эритип кайра текшергенибизде 3-4 балдан төмөн болбош керек. Эгер 3-4 балдан жогору болсо, ал урук тоңдурулган урук уруктандырууга жарактуу деп эсептелет. Биз университеттен теориялык жактан алган билимибизди бул жактан келип атайын практика жүзүндө көрөбүз. Уруктарды атайын микроскоптун жардамы менен бүгүн көрүп атабыз. Ошол бул жактан келип билимибизди тереңдеп практика жүзүндө көрөбүз. Биз бүгүн жасалма уруктарды алуу боюнча сабак өткөнбүз университетибизде. Ошону теория жагынан өтүп, бүгүн практиканы бекемдегени келдик. Бияка алып келип микроскоп аркылуу кыймылдуулугун көрөбүз, активдүүлүгүнү текшеребиз. Ошонтип анан кийин бул жакта калган процесстерди көрөбүз. Кантип болот, паэтталарга салынат. Ошолорду полный бул жактан үйрөтөт бизге. Практический жактан, теория жактан, тияктан бекемдеп келип, бияктан практический жактан өтөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биз азыр эле ушул мал чарба жана жайыт илим изилдөө институтунан анын ичинде ушул жайыт маселеси боюнча шугулданган лабораторияларды көрдүк. Чынында эң сонун ушундай бир айыл шартында жогорку деңгээлге жеткирген илим изилдөө иштери жүргүзсө болот экендигине мен абдан кубанып турам. Менимче сиздерге дагы ушундай таасир калса керек. Ушуну менен урматтуу телекөрүүчүлөр, илим жана турмуш теле берүүбүздүн кезектеги санын сиздерге тартууладык. Эфирден жолукканча саламатта болуңуздар.